Менин атым Асема, 20 жаштамын. Мен бишкектикмин. Кыргыз мамлекеттик медицина академиясында окуймун. Окууларым жакшы, бош убактымда бийлегенди жакшы көрөм. Сабактарым бүткөндөн кийин жумасына эки жолу бий ийримине катышам. Биз Кыргыз Түрк Манас университетинин даярдоо бөлүмүндө окуйбуз. Биз түркиялыкпыз. Азыр кыргыз тилин үйрөнүп жатабыз. Жалдагы студенттер үчүн курулган жатаканада жашайбыз. Биз Оля экөөбүз бир группада окуйбуз. Кээде китепканага, ашканага чогуу барабыз. Булар менин группалаштарым. Биз ар кайсы өлкөлөрдөн келгенбиз. Биз күнүгө 4 саат кыргыз тили сабагын окуйбуз. Биз абдан ынтымактуубуз. Сабакта кыргыз тилин үйрөнөбүз, кино көрөбүз, ырдайбыз. Мугалимибиз менен музей, киного барабыз жана Бишкектин кооз жерлерин кыдырабыз.